Быйыл Шанхай кызматташтык уюмунун түзүлгөнүнө 20 жыл толду. Бул жолу уюмдун саммити Тажикстандан Дүйшөмбө шаарында өттү. Бүгүн ага мүчө мамлекеттердин башчылары Кохе Навруз комплексинде жолугуп, аларды Тажикстандын ажосу Эмомали Рахмон тосуп алды. Алгачылар адаттагыдай эле биргеликте сүрөткө түшкөн соң жыйындар залына киришти. Саммиттен күн тартибинде Ауганистандагы кыркы кырдаал анын аймакка тийгизген таасирине өзгөчө көңүл бурулду. Себеби уюмга мүчө айрым өлкөлөр менен аймакташ болгон Ооган бийлиги талептердин колуна өтүп, учурда кырдаал курчуп турган кези. Отурумда сөз сүйлөгөн президент Садыр Жапаров аймактагы коопсуздук алкагын калыптандырууга өзгөчө көңүл бурууга чакырды. Ал Ооганистандагы кыркы абалды эске алуу менен эл аралык экстремизм жана терроризм күчтөрүнүн коркунуч жана чакырыктарына каршы күрөшүү маселелери өзгөчө мааниге ээ болгонун белгиледи. Совместными усилиями. Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында аймактар аралык коопсуздукту сактоо жана коргоо жагынан аракеттер көрүлүп жатат. Биз бул багытта биргелешкен кызматташууну жана аймактар аралык коопсуздукту сактоону камсыздашыбыз керек. Ооганистандагы акыркы кырдаалды эске алуу менен эл аралык деңгээлде терроризм жана экстремизм күчтөрүнүн коркунуч жана чакырыктарына каршы күрөшүү маселелерине өзгөчө маани беришибиз керек. Ушул тапта уюмга мүчө Кытай менен Орусия мамлекеттери Ооганистанда негизги оюнчу болуу ниетин ачык билдирип, талептери менен алака түзүү аракетинде. Бул эки өлкөнүн президенттери Владимир Путин жана Си Цзиньпин дүйшөмбүдөгү юбилейлик саммитке келген жок, алар онлайн катышты. Мындай форматтагы жыйында Владимир Путин Ооганистандагы бийликтин алмашуусуна байланыштуу комментарий берип, талептердин буга чейин айткан убадаларын аткарууга үндөдү. Талибан азыр Ооганистандын дээрлик бардык аймагын көзөмөлдөп жатат. Ооганистандын жаңы бийлигин өз убадаларын аткарууга үндөө керек. Алар тынчтыкты орнотуу, коомдук жашоону нормалдаштыруу жана Ооган коомунун бардык катмарын коопсуздугун камсыз кылуу убадалары. Ушул эле саммитте Садыр Жапаров санариптештирүү тенденциясындагы кибертерроризмден тобокелдиктерине токтолду. Ал бул багытта коркунучтар күчөйгөнүн айтып, киберкоопсуздукту камсыздоо багытында атайын механизм иштеп чыгууну сунуштады. Ошондой эле кыргыз тараптын эл аралык уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшү боюнча борборду Бишкек шаарында негиздөө демилгесин көтөрдү. Мындан тышкары өлкө башчы башка мамлекеттерден Шанхай кызматташтык уюмуна кошулууга умтулуусу уюм ишмердүүлүгү эл аралык аренада кеңирээк кызыгуу жаратканын, тагыраага Иран Ислам Республикасы жаңы мүчө катары кабыл алынып, ошондой эле Сауд Арабия королдугуна, Египет Араб Республикасына жана Катар мамлекетине өнөктөш макамын берүү жараянын баштоого старт берилгенин билдирди. Выражаю уверенность. Биздин уюмга жаңы кошулган мамлекеттер Шанхай кызматташтык уюмунун мындан ары өнүгүшүнө жана өлкөлөр аралык достук мамиленин сакталышына зор салым кошо алат деп ишенимдүү түрдө айта алам. 20 жыл аралыгында Шанхай кызматташтык уюму бир катар уюмдар менен өнөктөштүктү улантып келе жатат. Алардын биздин уюмга болгон кызыгуусу артууда. Демек Шанхай кызматташтык уюмуна эл аралык аренада кызыгуулар артып жатат десек болот. Жыйындын соңунда терроризм, сепаратизм жана экстремизмге каршы күрөшү, маңзатташууга каршы биргелешип иштөө, маалымат коопсуздугун камсыздоо, пандемиянын социалдык экономикалык терс кесепеттерин жоюу сыяктуу 30 документке кол коюлду. Кол коюлган документтердин арасында маданий, билим берүү, экономикалык жана башка кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган келишимдер бар. Жазгүл Мадинова, Адилет Марсбеков, 5-канал.